Мен угулуп жатамбы? Менин кыздарым барбы бул жакта? Жооп берип койсоңор, менеджер кыздар. Ала, зачем угутасыз? Жакшы эле? Жакшы эле угулатамбы? Ала, угутат. Жакшы, хорошо. Азаматсыздар, анда баарыңыздар тең. Угулуп жаткан болсо жакшы, анда ниет кылып. Саламатсыздарбы? Инстаграмдагылар да кошулуп башташты. Саламатсыздарбы? Биз бул жактан Россиядагылар үчүн Телеграмды дагы кошуп жаткан кезибиз. Эки жактан тең азыр. Телеграм менен Инстаграмда болот. Россиядагылар Телеграмга кошулса болот, Кыргызстандагылар Инстаграмга. Саламатсыздарбы? Мен баарыңыздарды көрүп жатканыма абдан кубанычтамын. Азыр баарыңыздар менен таанышабыз акырындан. Саламатсыздарбы? Эгерде Инстаграм мени угулуп жаткан болсом, плюс белгилерин коюп койсоңуздар, азаматсыздар уже плюс белгилерин басып башташты, азаматсыздар. Мен азыр дагы бул жактан бир нерсе даярдап алсам. Саламатсыздарбы? Баарыңыздарды көргөнүмө абдан кубанычтамын. Бул түз эфирибиз эртең бүрсүгүндөн кайра эле YouTube'га чыгат. Запись болуп, ошондуктан YouTube'дан дагы запистерин көргөнгө мүмкүнчүлүк аласыздар. Азаматсыздар, рахмат. Плюс белгилерин кошуп башташты. Рахмат. Ким кандай максат менен келди? Максаттарыңыздарды жазсаңыздар. Биздин практикумдун темасы ийгилик, туурабы? Баарыбыз тең бул жашоодо ийгиликтүү болуп жашагыбыз келет. Ошондуктан ким ийгиликти кандай жашоону ийгилик деп түшүнөт? Ийгилик жөнүндө айтсаңыздар. Сиздер Телеграм каналындагылар комментарийге кошсоңуздар болот, жазсаңыздар болот. Боюмда болгум келет дейт. Кечирим. Так, келиңиздер, анда 5 мүнөт өтүп кетти. Анда таанышалы сиздер менен. Менин атым Ызаткан Жусупова. Мен кванттык психологмун. Биринчи жолу келип аткандар болсо, баарыңыздарды көрүп жатканыма биздин каналдан, биздин аккаунттан, биздин түз эфирден абдан кубанычтамын. Сиздер эң туура, эң сонун жерге келдиңиздер. Мен 42 жаштамын, 3 баланын энесимин. Жолдошум бар. Бүгүн сиздер үчүн мен Инстаграмдан эң сонун ийгилигим менен бөлүштүм. Бүгүн биздин үй бүлөдө жаңы кошумча болду. Турак чайдын аты дагы Белек деп аталат экен. Белек деп көрдүңүздөрбү? Белек, бул белек мага гана эмес, биз бардыгыбыздын кванттык полебиз бир болгондуктан бул белек сиздерге дагы арналган белек, жашоонун белеги. 3 комнаталуу үйлүү болдук биз бүгүн. Үйүбүз бар, дагы кошумча үй алдык жолдошумдун жумушу боюнча. Мен азыр ушунчалык маанайым жакшы, сиздер менен ушундай маанай менен бөлүшкүм келет. Сиздерге дагы ушундай жакшы күндөр буйрсун. Мен ушул эле абалымды 2 жыл мурун мен кандай эле эстеп көрсөм, 2 жыл мурун бул убакта мен эч нерсеге канааттанбаган, тапканым буйрбаган, мындайча айтканда жакшылыктарга буйрбаган, негативде жүргөн адам болчумун. Өзүмдүн үстүм менен иштеп, туура методика менен иштегендиктен азыркы убакта ушунчалык ийгиликти оңой эле жашообузга тартып алса боло турганына мен ушунчалык ынандым. Жана ошондой эле сиздерге дагы ошондой ийгиликтерди каалайм. Азаматсыздар кошулуп атышат. Мен өзүм жөнүндө кыскача айтып кетсем, мен Ош шаарынын, Ош областынын Каракулжа районунун Алайкуу деген айылында туулганмын. Окууну бүткөн соң, чоң ата чоң энемдин колунда чоңойгонмун. Мектепти бүткөн соң, ушунчалык жакшы окусам дагы ошого карабастан
университетке тапшыра албай калгам. Анткени ал убакта мен үй бүлөдө эң чоңу болгондуктан менин контрагымды төлөй турган, менин бюджетке да өткөрө турган ата-энемдин шарты болгон эмес. Мен ушунчалык капа болгондуктан окуунун айынан Россияга кеткем. Ата-энеме капа болуп, мага акча берген жоксуңар, мени окуткан жоксуңар деп, мени заочный окутуп койгондуктан классыбызда менден начар окугандар дагы жакшы окуу жайларга тапшырышкан да. Ошентип Россияда жүрүп, ал жакта ата-энеме жардам берип, Бишкектен үй алдык. Андан кийин анан Россияда университетти ошол жактан бүтүрдүм. Көрдүңүзбү? Бардыгыбызга тең. Орусча айтканда, что не было, то к лучшему дейт. Туура, ата-энем мага шарты болгон жок, жардам бере алган жок, окута алган жок, бирок мен университетти Россиянын эң жакшы мамлекеттик университетинен жогорку билимди алдым. И ошол эле убакта менин Россиядан алган билимим ушул убакка чейин мастер разборов деген билимимди алганга дагы мага жардам берди, түрткү берди. Жана азыркы убакта мен сиздер менен өзүмдүн жашоомдогу опытым менен бөлүшүп жатканыма абдан кубанычтамын. Ошентип жүрүп мен Россиядан университетти бүттүм, турмушка чыктым, 30га чыкканда, кеч болсо дагы жашым 42-де. Россиядан ал жакта билесиздер, скинхед деген проблема болгондуктан биз 15-жылы Кыргызстанга көчүп келип, Кыргызстанда бул жактан жолдошума жардам берейин деген максат менен 5 машинка сатып алып, швейный цех ачып, аны чоңойтуп, анан ошол швейный цехти, бизнести жүргүзүш үчүн мен психология дүйнөсүнө 2018-жылы аралашып калгам. Цехтеги выручканы көтөрүү менин максатым болгон. Биринчи орунга мен максатты акчага койгом. Акчаны көтөрдүм. Мастеркит программасы менен мен финансымды көтөрдүм, бирок үй бүлөмдөгү жолдошум менен болгон мамилем, балдарым менен болгон мамилем бардыгы жакшы болгон жок. Жан дүйнөмдүн оорусу күндөн күнгө күчөдү. Ошентип жүрүп 2021-жылы атам бул жашоодон өтүп кеткенде мен үчүн ушунчалык аябай катуу удар болду. Ушунчалык жан дүйнөм ооруп, жакын адамымды жоготкондо, кимдин башынан өтсө билесиздер. Атам өтүп кеткенден кийин анан Кудайым мага Кудайымдан ушунчалык сурангамын, мага ушундай жашоонун бейишин көрсөткөн бир методика берчи деп. Ошондо Кудайым мага сиздер менен бүгүн бөлүшө турган методиканы Кудайым берди. Мен 1 жылдан бери өзүм жашоонун бардык нерселерине жеткенден кийин анан кыргыз эли менен бөлүшүп жаткан кезим. Бул методика кандай методика, практикалар кандай, алар кандай иштейт, ошонун бардыгын сиздерге берем бүгүн. Биздин практикум 3 күн болот. Бүгүн, эртең, бүрсү күнү. Бүгүн биз сиздер менен максаттарды туура коюу жана аларга оңой жетүү. Максаттардын байланышы эмнеге байланышкан, эмне үчүн биз алдыбызга койгон максаттарыбызга оңойлук менен жете албайбыз. 10 жылдап жетебиз, 20 жылдап жетебиз, кээде жетпей да калабыз, же жеткен күндө да рахат эмне үчүн албайбыз. Ошолор жөнүндө биз сүйлөп гана отурбастан сиздер менен чогуу диагностикаларды жасайбыз, практикаларды жасайбыз, жана дагы көптөгөн кызыктуу белектерди аласыздар. Эгерде этегине чейин отурсаңыздар, этегине чейин, эфирдин аягына чейин отурганга аракет кылыңыздар, сиздер үчүн сонун белектер бар. Жана ошондой эле айта турган нерсе, экинчи күн, практиканын экинчи күнү бул биздин алдыбызга койгон максаттарыбызга биздин эмоцияларыбыздагы ушунчалык байланышта болот экен. Биз максаттарыбыз келгенде сүйүнгөндү билбейбиз. Алдык, вау, мен бүгүн ушундай квартира сатып алдым деп асманга секирип сүйүнбөйт экенбиз. Тура, алдым деген. Ошол сыяктуу эртеңки практиканын эртеңки күнүндө биз сиздер менен эмоциялар жөнүндө мен сиздерге кеңири айтып деп сүйлөп диагностика жана практикаларын жасатам. Өзүңүздөр баарын сезесиздер. Бунун бардыгы кванттык поленин, өзүңүздөрдүн кванттык полеңиздердеги маалыматтарды окуйсуздар мындайча айтканда. Жана ошондой эле 3-күн
Биз максат койгондо биринчи эмнени коебуз? Биринчи орунга биз максатты эмес, көбүнчө акчаны коебуз. Үй алышым керек эле, акчам жок. Эс алышым керек эле, акчам жок. Тигини алышым керек эле, акча жок дегендиктен биз 3-чү күнү, практикумдун 3-чү күнүндө акча жана акчанын эркиндиги, карыздардан эмне үчүн чыга албай атабыз, ошолор жөнүндө айтып берем жана практикаларды жасайбыз. Түшүнүңүздөрбү? Анда эмесе келиңиздер, биз бүгүн баарыңыздардан суранам. Биз жөн гана убактыбызды коротпостон, баарыбыз тең бүгүнкү эфирди сапаттуу, пайдалуу өткөрүш үчүн мен бүгүнкү эфирге келдим. Сиздерге бүгүнкү эфир кызыктуу болуш үчүн эмне кылышыбыз керек? Аны кызыктыра турган ким? Баары айтышат, жашоо биздин колубузда. Өзүбүз кызыктуу кылышыбыз керек. Бүгүнкү эфирден пайдалуу 1 саат убактыбызды текке кетирбеш үчүн ким бул жерде? Өзүбүздөн көз каранды. Биздин бүгүнкү эфирге болгон көз карашыбыз, ниетибиз түз болуш керек. Кыргыздарда бекерин айтпайт, ниетиңди түздө деп. Ошондуктан келиңиздер, сиздер бүгүнкү эфирде мага жүрөгүңүздөрдү ачып, мага ишенип, ушунчалык ниет кылып, ийгиликтүү болоюн, максаттарыма жетейин, бактылуу болоюн, бай болоюн, ден соолугум чың болсун, ушул жашоодогу ордумду табайын деген чын ниетиңиздер менен ниетиңиздерди коюп отурсаңыздар, жүрөгүңүздү ачып берсеңиздер, мен сиздерге өзүмдүн жүрөгүмдөгү баардык энергияларымды, маалыматтарымды ачып берем. Кеттик банда, келиңиздер. Терең дем алабыз. Демибизди чыгарып, ниет кылабыз. Чын дилибизден ниет кылабыз. Максаттарыма жетейин, бактылуу болоюн, жана ошондой эле ручка барагыңыздарды даярдаңыздар. Ниетибиз түз, азаматсыз. Ручка бараңыздарды даярдап, жүрөгүңүздөрдү ачып, бүгүнкү сабактан трансформация алайын деп отуралы. Анда кеттик. Биз максат койгондо алдыбызга, максат деген бул эмне? Бул жашоо максат. Биздин жашообуз максаттардан куралат. Туурабы? Биз көптөгөн максаттарды, биз ийгилик, максат болгондуктан бүгүнкү темабыз бир гана максат жөнүндө гана сүйлөшөбүз. Эртең эмоция жөнүндө, бүрсү күнү акча жөнүндө сүйлөшөлү. Биздин жашообуз максаттардан турат. Биз эмне үчүн максаттарыбызга жетпейбиз? Бул эмнеден көз каранды? Бул биздин энергиябыздан көз каранды. Биздин энергиябыз, мисалы, менин жолдошум үй алам деген максат менен жүрөт. Тура жүрдү. Бирок мен азыр сиздерге мисал кылайын. Бүгүнкү биздин жашообуздан болгон, сиздерде дагы үй алам дегендер көп, аябай, андан сырткары бактылуу болоюн, булардын баардыгына кыскача мисал кылып айтып кетейин. Тура? Үйдү айта турган болсок, менин жолдошум ушунчалык үй алды, бирок дагы да башка максаттар менен үй алгысы келип атат. Бирок ага жетпей жатат. Эмне үчүн? Анткени кичинекей бала кезинде биздин баардык программа, биздин мээдеги программа биздин бала чактан келген программадан курулат экен. Эгерде көптөгөн психологиялык сабактарга катышып жүрсөңүздөр, анда билесиздер, нейрондук связьдар, нейрондук байланыштар, подсознание деп турабы? Ошол подсознаниядагы программалар, нейрондогу программалар биз бала чакта, өспүрүм чакта биздин бул жагыбызда калат, маалыматтар калат. Биз ойлойбуз, мен азыр ийгиликтүү боло албай жатам, мен азыр ооруп атам, мен азыр мамилем начар болуп атат деп биз проблеманы азыркы ушул убактан издейбиз. Жок, туура эмес. Биздин проблема азыркы жактан эмес, биз өзүбүздү как телефон катары карап көрсөк болот. Приложение, да, биз заводдон чыктык, а заводубуз ким? Биздин ата-энебиз. Ата-энебиз программаны бизге киргизип берет. И ал приложение болот да, бул максат деген приложение. И ошол максат деген приложенияда, эгерде менин жолдошума да ата-энеси кандай
максаттарга жетүү боюнча кандай программаларды киргизсе, азыркы жашоосунда ошол эле приложениедагы ата-энеси киргизген программасын өзүнүн жашоосуна келгенде колдонот. Мисалы, мен үй алышым керек. Кичинекей бала кезинде ал үй менин жолдошума, мисалы, мен мисал менен сиздерге түшүндүргөндө түшүнүктүү болот деп түшүнүндай айтып атам. Болбосо мисал жок деле айта берсем болот. Кичинекей кезинде, например, велосипед алып бер деди атасына. Атасы ошол велосипедти алып бербей койду. Туурабы? Балам, акча жок. Же ой, велосипедтин сага эмнеге кереги бар? Дагы эмне деген шылтоо менен велосипедти алып берген жок. Досторунун велосипединде теп жүрүп чоңойду. Мындай бизде жашообузда көп болгон. Айрыкча мына 90-жылкы, 80-жылкы биздин убагыбызда мындай нерсе аябай көп болгон. Туурабы? Ал жакта атасы велосипед алып бербей койгон үчүн атасына болгон капачылык пайда болгондагы баланын мээсинде атам мени максатыма жеткирбей койду деген капачылык дагы деле үй алайын десе деле жетпейт. Башка максатка жетейин десе эле жетпейт. Анткени ошондогу атасы алып бербей койгон велосипедде полный энергиясы ошол жакта калып калган. Капачылык. Биздин бала чактагы алайын десе дагы өзүн күнөөлүү сезет. Мисалы, үйдү сатып алдыбы, күнөөлүү сезип атат. Мага атам убагында алып берген эмес, мени максатыма жеткирген эмес, бирок мен азыр максатыма жеттим, мен мындайча айтканда атамдан кыйын болуп кеттим дейбиз дагы, максатыбызга жеткен күндө да өзүбүздү күнөөлүү сезебиз биз. Ушул сыяктуу эле максаттарды алдыбызга койгондо, мисалы, биз ошол велосипедди алып бербей койгон атабызга капа болдукпу? Ал велосипедке өтүп кеттиби? Ал биздин максатыбыз. Максатыбызга капа болобуз. Мындайча айтканда биз атабызга эмес, максатыбызга капа болобуз. Менин максатым ошондо орундалган эмес деген келе турган максаттарыбызга биз капа болуп атсак, ал максаттарды биз капа болгон бала, кичинекей бала да капа болсо эмне кылат? Бере турган нерсеңди дагы албай коет. Ошол сыяктуу да биз жан дүйнөбүз кичинекей бала бойдон болгондуктан, кичинекей кезибиздеги капачылык калып калгандыктан, бизге келе жаткан максатты да өзүбүз түртүп турабыз. Анткени мен көптөгөн разборлорду жасап, көптөгөн практикаларды өзүм жасаганда, ушул нерсенин бардыгын көрүп, тажрыйбамдан өткөргөндүктөн анан сиздер менен бөлүшүп жаткан кезим. Сиздер азыр түшүнүксүз болсо, угуп кое бериңиздер. Анткени мен сиздерге түшүнүксүз маалымат берип жатышым дагы мүмкүн. Бирок азыр өзүңүздөр менен жасаганда түшүнүп баштайсыздар. Мейлі? Жана ошондой эле сиздер ушул убакка чейин таарынчаксыздарбы да? Бирөө бир нерсе бербей койсо таарынып бересиздер. Бирөө бир нерсе бербей койсо күнөөлөй бересиздер. Мисалы, жолдошуңуз менен жашайсыз дагы, анан кийин жолдошуңуз иштебей койсо, сизге бир нерсе алып бербей койсо, гүл белек бербесе, көңүл бурбаса, сиздердин айтканыңыздарды жасабаса, жумуш кылбаса, акча таппаса, биз жолдошубузга капа боло беребиз. Эмне үчүн? Анткени биз максатыбызга жете турган биздин программа жок бизде. Просто бул жакта, кызым же балам, сен максатыңа жетсең болот, ме садаган кетем, мына сеники деп бизди убагында ата-энебиз алып бере алган эмес. Мүмкүн атайын алып берген эмес. Жок, бул жерде биз көпчүлүгүбүз ойлойбуз да, ата-энем мени жаман көргөндүктөн алып бербей койду, же акчасы жок болуп калгандан алып бербей койду, же тигиндей деген бизде капачылыктар көп болот. Бирок ата-энебиз эч нерсеге карабастан туура шарты болбосо дагы, мына мен айтып атпаймынбы, мени университетке окуткан эмес, мен ошонун айынан Россияга тентип кеттим да, мен ошол убакта ошентип ойлочумун, вот, мени силер окутпай коюу, анан мен ушинтип кыйналып жүрөм, анан мен ошонун айынан окуй албай калдым дедим, бирок ата-энемдин сүйүүсүн алгандыктан, ата-энемдин сүйүүсү мага жетиштүү болгондуктан, мен Россиядан билим алып, кайра психологияны да Россиядан билим алып, өзүмдүн жашоомдо кеч болсо дагы, азыр мүмкүн мен ошол бойдон
университетте оштон бүтүп дальше кеткенимде, может, мүмкүн менин жашоом мындан да башкача боло эле да, мындан жаман боло эле, может, же башкача боло эле. Бирок азыркы менин жашоом демек мага керек болгон, ушундай жашоо менен мен басышым керек болгон, ушул жол менен мен жашашым керек болгон. Демек, мен өзүмдүн азыркы проблемамды, өзүмдүн азыркы бардык нерсемди кабыл алышым керек. Ошондуктан бизге азыркы келип аткан оорулар дагы, азыркы келип аткан кыйынчылыктар дагы, азыркы убакытта болуп аткан көптөгөн кыйынчылыктардын бардыгы биз үчүн эмне болуп сакталып калат? Опыт болуп калат. Ошондуктан азыркы жашооңуздарда кандай гана кыйынчылык болсо дагы фокусту биз ал жака койбостон, мен разымын, Кудайым берген ушул кыйынчылыктарга разымын. Мен жоопкерчиликти өзүмдүн мойнума алам. Мен сөзсүз түрдө бул жашоодон чыгам деп фокусту минуска эмес, азыркы болуп аткан проблемага, азыркы болуп аткан кыйынчылыкка, тоскоолдуктарга эмес, дайыма биз плюска, менде ушундай максаттар бар, мен мынандай максаттарым бар, мен ошого жетем. Мисалы, жолдошум менен жашабасам, мен жолдошум менен бактылуу болуп жашайм. Акчага жетпей, проблема кредит болуп аткан болсок, мен деген эртең ушундай сонун бай болуп жашайм, бактылуу болом деп эле биз алдыбызга максаттарды кое берсек, мээбиз ошол нерсеге энергияны бөлүп берет. Анан жок эле кечке эле биз кыйналып атам, тигинтип атам, мынтип атам дей берсек, фокусту биз каяка койсок, энергияны биз ошол жака жумшай беребиз. Биздин ар бир оюбуз, ар бир сүйлөгөн сөзүбүз бардыгы бул эмне? Бул энергия. Анткени туугандар, мен энергия дегенге ушунчалык маани бердим да. Биз ойлонгонго дагы энергия кетет экен. Биз сүйлөгөнгө, мен Кудайым мага ушунчалык бардык нерсени сездирди. Мен ошого маани бердим, ушунчалык баа бердим. Биз ойлочубуз мурунчу, мен ойлошум. Ойлонуп эле койдум дейм, ойлонгонго канча энергия кетет эле. Жок, ойлонгонго дагы энергия керек экен. Анткени мен жакын арада ушундай бир ситуацияга кабылдым. Энергия жөнүндө сезиш керек. Тамакты жебей коелу. 3 күн тамак жебей коелучу, суу ичпей, тамак жебей, эчтеке кылбай койсок эмне болот? Энергиябыз жок калат. Бул физическая энергия да. Ошол сыяктуу эле биз энергияны азыркы сиздер айтып аткан кванттык поледеги биздин энергиябызды биз каяктан алабыз? Биз өзүбүздүн ата энебизден алабыз. Ата тек эне тегибизден алат экенбиз. Кванттык поле эмне үчүн? Квантовая психология, кванттык психология деп атабыз. Эгерде биз ата энебизге капа болсок, аларды күнөөлөсөк, аларга таарынсак, биз анда ата энебиздин энергиясын албайбыз. Мындайча айтканда, биз азыр максаттарыбызга жетпей жатабызбы? Демек, биздин энергиябыз ачка. Бизде энергия жок. Ата энебизге таарына бергенде энергия албай коебуз, болду, анан максаттарыбызга жетпейбиз. Жана ошол келген максатты дагы биз туура колдонушубуз керек, туурабы? Келген максатты мен тигинди албай атам, мынтип албай атам, мен ооруп атам, мен кыйналып атам дей берсек, ата энеден келген энергияны биз каяка жумшайбыз? Негативке. А бизге деген позитивке керек. Алдыбызга койгон максаттарга керек. Туурабы? А биздин мээ болгон эле келген энергияны бөлүштүрүп берет. Эмнени ойлосок ошол жака берет. Эмне максат койсок ошол жака эле бөлүштүрүп берет. Так, келиңиздер анда кыскача айтып түшүндүрдүм. Эми ата энебиз жок болсо кайдан энергияны алабыз деп. Кванттык поледе биздин таш доорунан бери жаралган энергия сакталып калат экен. Негизинен биздин жашообузга энергия, 7 тектин энергиясы таасир берет. Эмне үчүн? Орустарда айтылат, семья деп. 7 раз я, 7 жолу мен деп айтып турабы? Бул бекеринен эмес. Бизде кыргыздарда дагы бекеринен ата текти, эне текти сүрүштүрүп келген эмес экен. 7 тектин программасы, 7 тектин жашоо образдары, алардын жашоо тиричилиги башынан кандай кыйынчылык өткөрдү, башынан кандай жакшы күндөрдү өткөрдү, байлык менен кандай болду мамилеси, бири-бири менен болгон мамилеси кандай болду, ушунун бардыгы кванттык поледе маалымат болуп эле калып кете берет экен. Кандайча? Кудайым бизге душаны берди. Мен эмнеге мунун баарын айтып атканым себеби, мунун бардыгын биз разбордо, фигура кылып,
академияда баары аныкталып көрсөтүлгөн. Ошондуктан мен сиздерге окумуштуулар тарабынан болбосо дагы академия мастер разборов тарабынан аныкталган илим жөнүндө бөлүшүп жатам. Кудайым бизге душаны берет. Туурабы? Кудайым бизге денебизди берет. Эки, Кудайым бизге эмнени берет? Мээни берет. Вот ушул нерсени бизге берди. Душабыз келди, телага кирди, акылы менен ата тектин, эне тектин программасын тандап, жанагы душанын өзүнүн дагы максаты менен жашоого келди. Жашады, душа өзүнүн миссиясын аткарды. Душа миссиясын бүткөндө бул жашоодон кетти. Тело жерге кетти, душа тиги дүйнөгө кетти, жашап өткөн жол кванттык поледе баары калып калат. Ошондуктан кванттык поледе маалыматты калган маалыматты биз эгерде кванттык полебизге кирип, ошонун баардыгын билип алсак, жашообузду өзгөртсөк болот экен. Анда эмесе келиңиздер. Сиздер менен биз азыр өзүбүздүн кванттык поле десе сиздер ойлобоңуздар, ал жакта бир башка дүйнө жок. Кванттык поле болгон эле бул биздин өзүбүз сезбеген, өзүбүз көрбөгөн эле биздин маалыматтарыбыз. Мисалы биз кичинекей кезибизде, бала кезибизде ата-энебизге бир жерден таарынган болсок, анда эмне болот? Калып калат. Жана нейрондук связьде калып калат. Бизде 100 миллиарддаган нейрондук связьдар бар. Ошонун баардыгы биздин жашообузга таасирин тийгизет. Анда ручка бараңыздарды алып, максат жазалы. Ийгиликтүү болуш үчүн мен кандай максатыма жеткенде ийгиликтүү болом. Мен азыр суроолорго жооп бере албайм. Биз азыр биринчи контент боюнча, практика боюнча жасайбыз, а суроону эң этегинде. Белип? Келиңиздер, анда ручка бараңыздарды алып, максат жазалы. Биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү, 5 максат жазабыз. Бирок максатты өтө чоң койбойбуз. Сиздердин азыркы алымыңыздар жете турган максаттарды жазыңыздар. Белип? Ручка бараңыздарды алып, терең дем алып, сиздерге керектүү күйөө мынча тапсын, кайнене мындай кылсын, апа мындай кылсын эмес, өзүңүздөргө жооп, өзүңүздөр жооп бере турган максат, өзүңүздөргө керек максатты жазыңыздар. Сиздерге тиешелүү болсун ал максат. Мисалы, мен эртең эс алайын. Менин зарплатам азыр 30 000, 100 000 зарплата алайын. Ушул сыяктуу сиздерге гана тиешелүү болгон 5 максат жазыңыздар. Болот, записти көрүп жазсаңыздар болот. 5 максат жазыңыздар. Тез аранын ичинде жазыңыздар. Кеч жазбаңыздар. Анткени биз канчалык көп ойлонсок, анда биздин мээбиз уже бизге тоскоолдук берип придумать этип баштайт. Ошондуктан биринчи секундта, биринчи минутада келген нерсе бул биздин сезимдер. Биз бүгүн сиздер менен сезимдерибиз менен иштейбиз. 5 максат жаздыңыздар. Всё? Анда эмесе биз азыр сиздер менен максат жаздык. Туурабы? Эми диагностика кылабыз. Бир максатты алыңыздар. Бешөөнү бир убакытта болбойт. Бир эле максатты өзүнчө бир баракка жазыңыздар. Мисалы, биринчи максатты жазабыз. Баракка. Өзүнчө баракка жазып туруп, мисалы, жаздыкпы? Бүктөйбүз. Эмне үчүн угулбай жатат деп атышат? Өмүргүл угулуп жатамбы мен жакшы эле? Инстаграмдан. Өмүргүл. Мен угулуп жатсам, жазып койсоң, жазаматсыз. Өмүргүл, мен жакшы эле угулуп жатамбы Инстаграмдан? Биздин менеджер кыздарыбыз да бар бул жерде.
Хорошо. Эми ошол, рахмат. Максатыңыздарды баарыбыз тең түз отурабыз. Түз отуруп, колу бутубузду кайчылаштырбайбыз. Терең дем алып, көзүбүздү жумабыз. Көзүбүздү жумуп, терең дем алабыз. Демибизди чыгарабыз. Кайрадан терең дем алып, мурдубуз менен дем алабыз, оозубуз менен демибизди чыгарабыз. Кайрадан терең дем алабыз. Демибизди чыгарабыз. Биринчи максатыбызды колубузга кармап, көзүңүздөрдү ачпаңыздар. Биринчи максатыбызды колубузга кармап, сезгенге аракет кылабыз. Мисалы, бул менин максатым. Колума кармап сезем, сезимдерге көңүл бурабыз. Сезебиз. Мен азыр айтам, сиздердин алдыңыздарда биринчи фигура турат. Ошол фигураны сезиңиздер. Ал фигурага карата кандай сезим пайда болду сизде? Кимде кандай сезим пайда болду? Эсиңиздерге сактап коюңуздар. Мен азыр бул диагностика, андан кийин практика жасайбыз. Фигура дегенде сиздер сезимге көңүл буруңуздар. Биринчи фигура сиздерде кандай сезимдер пайда болду, ошого көңүл буруңуздар. Кимдин фигурасы, может атаңыз көрүнөт, может атаңыз, апаңыз көрүнөт, мүмкүн просто эле сезим пайда болот. Эми ал фигураны жылдырасыз дагы, аркасында турган фигурага караңыз, экинчи фигурага. Экинчи фигураны караганда сизде кандай сезимдер пайда болду? Ушул сезимдерди сизге сактап коебуз. Фигура. Эми акырын көзүбүздү ачабыз дагы. Кимде кандай сезимдер пайда болду? Бул биринчи жасап жаткан болсоңуздар, анда бул нормальный эле эмне экен, эмне көрүнүш, ал эмне түшүнбөшүңүздөр мүмкүн. Азыр биз практика жасаганда сезесиздер. Бул диагностика. Биринчи фигура бул кимде, биринчи фигурада кимде кандай сезимдер пайда болду? Жазыңыздарчы комментарийге. Чиригип жатам дейт, страх дейт, денем дүркүрөп кетти. Көрдүңүздөрбү? Бизде сезимдер кандай иштейт? Эмне фигура дейт. Бул эмне фигура, ал эмне, бул биздин мээбиздин программасы. Мээбиз айтат, мен эчтеке түшүнбөй атам, мен көрбөй атам, мен билбей атам, мен эчтекени билбей атам. Бул биздин мээнин программасы. Ненависте, жүрөгүм бир титиреп муздап чыкты, жүрөгүм ооруп кетти, менде круг сезилди, экинчисинде коркуу сезим келди, ыйлагым келди. Экинчи фигураны жазбаңыздар, биринчи фигураны сурап атам.
Башымдан ылдый бир нерсе жууп кеткендей болду дейт. Ак кагаз, эркек, коркуу сезим көрдүңүздөрбү? Толкундандым, сүйүндүм, бул жакшы. Биринчи фигураны айттыңыздар. Эми ушуну баракка жазып калыңыздар. Мен силерге айткам, ручка барак даярдап алыңыздар деп. Туурабы? Мунун баарын азыр мен түшүндүрүп берем сиздерге, чечип берем. Экинчисинде жөн гана сезим, азаматсыз, бирок бул жерде сизде скорее всего мээңиз блоктоп атат. Экинчи фигурада кимде кандай сезим пайда болду, жазыңыздар. Мен үйгө кирдим, жанымда жолдошумду, балдарымды көрдүм, биз кубанып жатабыз дейт. Эч нерсе сезген жокмун. Агам көрүндү, жакшынакай эле маанайда үйгө келип кетти. Эми экинчи фигурадагы сезимдерди айтыңыздар. Экинчи фигура, үч бурчтук фигура дейт, артында эркек. Толкундануу, үч бурчтук. Тааныш эжемди көрдүм. Ушундай адамдарды көрдүм дегенде, ошол адамга кандай сезим пайда болду? Биз сезимдерге көп көңүл бурушубуз керек, анткени кванттык поле бул биздин сезимдер менен иштеген нерсе. Экинчиде эч нерсе сезбедим дейт. Сүйүү, баламды көрдүм. Экинчи сезим апам, таарыныч, злость экинчиге. Күйөөмдү көрдүм. Атамды капалуу көрдүм дейт. Эч нерсе. Мен үч фигураны көргөн жокмун. Эч жакшы көрүү. Апам ачууланып карады, мен коркуп жана таарынып турам. Көрдүңүздөрбү? Биринчи фигураны айтайын эми. Баарыңыздар тең биринчи фигураны, экинчи фигураны эсиңиздерге сактап калыңыздар. Биринчи фигура бул сиздердин жазган биринчи кагазга жазган максатыңыздар болчу. Сиздер ушул сыяктуу эле өзүңүздөргө диагностика жасаганды үйрөнсөңүздөр болот. Вот, биринчи фигура бул сиздердин максатыңыздар. Ал эми экинчи фигура бул сиздердин ошол максатка эмне үчүн жетпей жаткан себебиңиздер. Себеп. Экинчи фигура себеп. Мисалы, апама болгон таарыныч, атам капалуу турат. Көрүңүздөрбү? Биздин энергиябыз. Айтып атпадыңызбы жана энергия деп. Бул биздин энергиябыз максатка эмес, апабыздын болгон капачылыгына, энергиябыздын башка жактарга кетип жатканын түшүндүрөт. Экинчи атамды дейт, күнөөлүү сездим дейт. Көрдүңүздөрбү? Биздин энергиябыз максатты кое беребиз, күтө беребиз, жаза беребиз. 100 жолу максат жазабыз, 15 жолу жазабыз, бирок ал максат бизге келбейт. Эмне үчүн? Анткени анын себеби бар. А себеби эмне? Бул биздин кичинекей балалыктагы жана мен башында айтып өткөндөй, атама болгон капачылык, апама болгон капачылык, биринчи жолдошума болгон капачылык, ошол жактан келген нерсе. Көрдүңүздөрбү? Мына жерде айтат, точно чыкты заты дейт. Чындыгында точно чыгат. Сүйүүнү сезчечи дейт. Демек сиз сүйүү менен иштешиңиз керек. Сүйүү кандай болот? Көрдүңүздөрбү? Ошондуктан биз ушинтип эле өзүбүздүн максатыбыздын себебин, ийгиликтердин себебин сезип алсак болот. Ийгиликтүү жашоо дегенде биз миллионер болуп, Мальдивыдай салып эле жаткан эмес. Ийгиликтүү жашоо деген бул менин азыркы жашоом мага жагып жатканы. Мен азыркы жашоомдон рахат алып жатканым. Эмне жесем дагы, эмне бактылуу болсом да, кандай жашоодо жашасам дагы мага жагып жаткан. Көрдүңүздөрбү? Толкундансакчы дейт. Толкунданган сезимдериңиз сизге жагып атабы? Сиздердин сезимдериңиздер сиздерди эч качан алдабайт. Бизди алдап коет. Баары жакшы, идеально, сенде соп-сонун деп коет. Көрдүңүздөр, көпчүлүк айтат, менде туп-тура чыкты деп. Чындыгында сезимдер бул сиздердин сезимдер сиздерди эч качан алдабайт. Ошондуктан сезимдер менен иштешибиз керек. Анда эмесе келиңиздер. Сиздер үчүн 5 жазылган же 6 максат керекилер жазышыптыр. Ошонун ичиндеги эң сиздерге важный, эң маанилүү болуп жаткан көзүбүздү дагы жумабыз. Азыр биз сиздер менен практика жасайбыз. Көрдүңүздөрбү? Апам өтүп кеткен сагыныч, кусалык бар дейт. Анткени сиздер фокусуңуз ошол өтүп кеткен апаңызда, өтүп кеткен апаңызга болгон кусалыкта.
Kuvangam ыйлагым келди дейт. Азаматсыздар, сонун 3 күндө биз дагы көп кызыктуу нерселерди жасайлы, ошондуктан 3 күн бою биз менен чогуу болуңуздар. Көрдүңүздөрбү? Бул сиздерге мен айтып жаткан маалымат бул чекеси эле. Эч нерсе көрбөсөңүз, демек сиз сезимдериңизди блоктолгон десем болот да. Эртең сөзсүз түрдө катышыңыз керек. Келиңиздер, көзүбүздү жумабыз. Терең дем алып, демибизди чыгарабыз. Кайрадан терең дем алып, демибизди чыгарабыз. Дагы терең дем алабыз. Демибизди чыгарабыз. Башыбыз ооруганы бул биздин болгону сопротивление, тоскоолдуктарыбыз. Өзүбүзгө өзүбүз тоскоолдук боло беребиз ошентип. Эми сиздер азыр өзүңүздөрдүн максатыңыздарды элестетиңиздер. Мисалы, машина десек, машинаны как будто уже машинанын ичинде отуруп алып, айдап кетип аткандагыдай элестетесиздер. Үй десеңиздер, үйүңүздөрдө жашап жаткан, уже болуп жаткандагыдай элестетебиз. Терең дем алып, тынбай терең дем алып, демиңиздерди чыгарыңыздар. Түз отурабыз, колу бутубузду кайчылаштырбайбыз, көзүбүздү ачпайбыз. Көзүңүздөрдү ачпаганга аракет кылыңыздар. Биз канчалык көзүбүздү ачсак, биз бул билмейбиз, биз алаксыта берет. Максатыбыздын болуп жатканын элестетебиз. Көрөбүз, сезебиз. Как будто сиздер үйүңүзгөргө кирип жашап атасыздар, же күйөөңүздөр менен мамилеңиздер жакшы болбой жаткан болсо, демек күйөөңүздөр шунчалык сиздер менен бактылуу болуп, белек берип, же балалуу болгуңуздар келсе, балдарыңыздарды кучактап, балдар менен ойноп жатканын сезиңиздер, элестетебиз. Көзүбүздү жумабыз. Эми ушул убакта терең дем алабыз, демибизди чыгарабыз. Телеграм, кантип атасыздар? Мен сиздер мененмин. Сиздер үчүн сиздерди тарбиялаган эң жакын адамыңыздарды элестетиңиздер, жаныңыздардан. Эң жакшы көргөн адам же жакын адам, мисалы, жолдошуңуздар, апаңыздар же атаңыздар. Баарын бир моментте элестетсеңиздер да болот. Атаңыз, апаңыз же мүмкүн сиздерди баккан тайта, тайне, аялыңыздар, мүмкүн эркектерде да бизде катышат көп. Жубайыңыздар, балдарыңыздар болушу мүмкүн. Эми сиздер жеткен максатта турган моментте, мисалы, машинанын ушундай сонун машинанын ичинде отурасыздар, сырт жакта сиздерди апаңыз, атаңыз, жолдошуңуз, жубайыңыз, балдарыңыз сизди карап турат. Сиздин максатка жеткениңизди карап турушат. Сиздерде кандай сезим ушул убакта пайда болду? Ошол убактагы өзүңүздөрдүн сезимдериңиздерге көңүл буруңуздар. Көбүнчө бизде кандай сезим пайда болушу мүмкүн? Күнөөлүү сезим пайда болушу мүмкүн. Өзүбүздү ыңгайсыз сезишибиз мүмкүн. Мисалы, мен үй алдым, же Мальдивага барып эс алдым, же бир укмуш, бир сонун ийгиликтериме жетиштим, бирок менин чөйрөмдө менин туугандарым, бир туугандарым андай нерсеге жетишкен жок. Мен ийгиликтүү болуп кеттим, алар андай нерсеге жетишпедими деген алардын алдында ыңгайсыз сезимдер пайда болушу мүмкүн. Эмне сезип жаткан болсоңуздар, ошол адамга кандай сезим келсе, ошону айтыңыздар. Апа, ата, же кимди элестетсеңиздер, мен сиздин алдыңызда
Мен айткан сөздү кайталаңыздар. Бул практика. Сиздин алдыңызда ушул максатыма жеткеним үчүн өзүмдү ыңгайсыз сезип турам. Же өзүмдү күнөөлүү сезип турам. Мен ошондуктан ушул убакка чейин алдыма койгон максатыма жетпей келе жаткамын. Өзүңүздөрдүн сезимдериңиздерди айтыңыздар. Мен сиздер көрө албайт деп туугандар болсо, например, сиздер көрө албайт деп мен максаттарыма жете алган эмесмин. Ийгиликтүү боло алган эмесмин. Жолдошум менен бактылуу боло алган эмесмин. Балалуу боло алган эмесмин. Сиздердей болуп жашагым келген. Анткени сиздердин чөйрөңүздөрдө сиздерге таандык бойдон калыш үчүн, эгерде капачылык болгон болсо, сиздерге капа болгондуктан мен ушул максатыма жете алган эмесмин. Өзүмүн жеткен максатыма ишене алган эмесмин, жетериме ишене алган эмесмин. Анткени менин көңүлүм ушул убакка чейин сиздерге болгон капачылыкта, сиздердин оюңуздарда сиздерге ыңгайлуу болуп жашап келгенмин. Айтабыз эми. Көзүбүздү ачпайбыз, туугандар. Жазбагыла, практика жасагыла. Биз азыр 600 киши сиздер менен чогуу практика жасап жатабыз. 600 кишинин энергиясы ушунчалык күчтүү болот. Жазбагыла комментарийге. Көзүңөрдү жумуп аткаргыла, туугандар. Бул жерде трансформация болот азыр. Жазабыз, көзүбүздү жумган бойдон, ачпаган бойдон айтабыз. Кимге кандай сезим болсо, баарын айтып, ыйлагыбыз келсе ыйлап. Ишенбей атсак ишенбей атканмын мен, ишенчүү эмесмин, бактылуу болорума ишенген эмесмин, ийгиликтүү болорума ишенген эмесмин деп айтып туруп, этегинде айтабыз. Эгерде сөзүңүздөр болсо, мен кичине убакыт берем, айтыңыздар. Көрсө мен ушул убакка чейин энергиямды туура эмес жака жумшап жүргөн экенмин. Сиздерге болгон капачылыкка, сиздерди көрө албайт деген ойго, күнөөлүү сезимдерге, капалуу, кусалыкка, эмне деген сезимдер болсо, азыр сезсеңиздер, ошол жака коротуп жүргөн экенмин. Мен азыр түшүндүм. Мен азыр чечим кабыл алдым. Ушул убакка чейин сиздерге жумшап жүргөн энергиямды мен азыр ушул жерде өзүмдүн алдыма койгон максатыма жумшайм. Мага уруксат бериңиздер. Уруксат алыңыздар, сөзсүз. Алардын сиздерге уруксат берип жатканын сезиңиздер. Биз сага уруксатыбызды бердик. Биз сага ыраазыбыз. Аркаңыздардын тырышып жатканы бул ата-энеге болгон ыраазычылыктын жоктугу. Ата-энебизге ыраазычылык айтабыз. Ата, апа, мен сиздерге ыраазымын. Көрсө сиздер мен максатыма жеткенде сүйүнөт турбайсыздарбы?
Сиздер мени менен ишиңиздер жок турбайбы, мисалы чөйрөбүз бизди көрө албайт дейт деп ойлогон болсок. Мен сиздерге разымын деп аларга разычылыгыбызды айтып, мага уруксат бергиле. Менин максатыма жеткенге уруксат бериңиздер, мага сүйүүңүздөрдү, энергияңыздарды, күчүңүздөрдү бериңиздер деп алардын сиздерге, атаңыздардын, апаңыздардын сиздерге энергия берип жатканын сезебиз. Денебиз аркылуу сезебиз, сезимдер аркылуу сезебиз, кабыл алабыз. Капачылык көрө албасаңыз, жөн гана бактылуу сезсеңиз, анда өтө сонун. Анда ыраазычылык айтабыз, бирок ошол эле убакта ата-энебиздин бизге берип жаткан энергиясын, сүйүүсүн кабыл алабыз. Ыраазычылыгын, батасын кабыл алабыз. Ыраазычылык алып, жүгүнүп, ата-апа, мен сиздерге разымын, менин чөйрөм, мен сиздерге разымын. Мага ушул максатыма жеткенге уруксат бергениңиздерге разымын деп ыраазычылык айтып, өзүбүздүн дагы жеткен максатыбызды сезебиз. Сиздерде азыр максатыңыздарды сезгенде кандай сезим пайда болду? Ички дүйнөдөгү сезимге далыңыз тырышып жаткан болсо, бул сиздин ата-эне менен болгон байланыш. Ата-эненин алдында көп күнөөлүү сезим болушу мүмкүн, ата-энеге болгон капачылык болушу мүмкүн. Ата-эненин бул жашоодон өтүп кеткени, бул жашоодо жашаганынын эч кандай тиешеси жок кванттык поледе. Кванттык поледе бардык маалыматтар, бардык энергиялар болот. Максатыңыздарды кучактап айтасыздар. Максатыңыздарга айтасыздар. Менин максатым, мага келгениң үчүн мен ыраазымын сага. Сөзсүз түрдө ыраазычылык айтабыз. Бизге бул мүмкүнчүлүктү берип жаткан Кудайыма ыраазычылык айтабыз. Аллахыма да өзүбүзгө ыраазычылык айтабыз. Келген максатым, менин максатым, мен сага ыраазымын. Эгерде дагы сиздерге жакпай жаткан сезимдер пайда болсо, анда алар менен дагы иштешибиз керек. Мисалы, ыңгайсыз сезип жатсаңыз, максатыңызга жеткенде кимдин алдында ыңгайсыз сезгенсиз? Ата-энеңиздин алдында ыңгайсыз сезесиз. Жүрөгүм мыжыгып жатат дейт. Жүрөгүңүз максатыңызга жеткенде эмне үчүн жүрөгүңүз мыжыгышы мүмкүн? Ошондой ситуацияларды бала чагыңыздан эстешиңиз керек. Биринчи ситуациядан эстеш керек. Максатыбызга ыраазычылык айтып, сезимдерибизди эсибизге сактап, көзүбүздү акырын ачабыз. Мына, ушул сыяктуу калган практиканы дагы бүгүн 1 сааттан кийин, эртең, бүрсү күнү, наркы күнү жасап кете беребиз. Түшүндүңүздөрбү? Бул практика. Мындан да тереңирээк кирип, тиг адамдын фигурасына өтүп, аныл адамдын фигурасына өтүп, мисалы, досторубуз көрө албайт дедикпи, досторубуздун фигурасына өтүп, ата-энебиз дедикпи, алардын фигурасына өтүп, алардын сезимин сезип, ушундай практикаларды жасаганга толук мүмкүнчүлүк бар. Энергиябызды болбогон эле бир капачылыкка, болбогон эле бир нерселерге жумшабастан, туура өзүбүздүн жашоого жумшаганга мүмкүнчүлүк бар. Сиздер менен мен ушул эле методиканы кыргыз элиме берип, разбор жасап, трансформация курсун менен иштеп, 1 жылдан бери иштеп келе жатам. Жана өзүмдүн жашоомдо ушул практикаларды дайыма күн сайын колдоном. Көрдүңүздөрбү? Бекеринен ыйлабайбыз, анткени бизде боль бар, обида бар. Ыйлап жатам дейт, ооба. Анткени сиздин бул жагыңызда боль болгондуктан, обида болгондуктан ошондой нерселер болот. Биз азыр мындай өзүбүздүн кванттык поледеги маалыматтарыбыз менен аралаштык. Кванттык поле биздин сезимдер кандай, максаттарга болгон сезимибиз кандай экенин биз азыр өзүбүздүн эле кванттык поленин жардамы менен, практиканын жардамы менен сездик. Көрдүңүздөрбү? Ушинтип жасаса болот. Мындан дагы терең практикалар бар.
мындан да көп ыйлап, вообще кыйкырып бакырып ыйлаган моменттер да көп болот. Ошондуктан өзүңүздөрдүн сөзсүз түрдө полеңиздер менен дайыма тыгыз байланышта болгонго аракет кылыңыздар. Ушундай эле практикалар мындан дагы терең, баардыгы ирети менен берилген, мындайча айтканда бир эле модуль, бир эле курс менен иштеп, 10 модуль менен иштеп, эгерде жакшы сапаттуу иштесе, жашообуздагы ойлонгон эле нерсе болуп кала берген. Биздин студенттерибиз аябай көп. Ал биздин трансформация курсубуз 12 сентябрда башталат. Сөзсүз түрдө келиңиздер, мен сиздерди чакырам трансформация курсуна. Трансформация курсу боюнча маалыматты, толук маалыматты, ал жакта 10 модуль болот. Баасы 9000 сом, 50.000 сомго бөлүп алса болот. Эгерде 9000 сомду дароо төлөйм деген адамдарга биз жашоонун ар тараптан өнүгүү деген дагы ушул сыяктуу мындан да күчтүү практикаларды жасап, мен сиздерге ал жака дагы доступ берилет. Биздин командабызда менеджер кыздарыбыз бар. Кайсы менеджерге туш болсоңуздар, ошол сиздердин жеке менеджериңиздер сиздерге жардам берет. Ушундай курстун өтө кызыктуу нерселери бар. Көрсө, биздин жашообуз, биздин бала чактагы келген программадан, биздин ата-энебиздин бизге жасаган мамилесинен, ата-энебиздин бирине болгон мамилесинен аябай көз каранды болот экен. Биз ойлойбуз да, менин азыр эле жумушум оңгелбей атат. Нет, баардык нерсе биздин фундаменттен, биздин балалыгыбызда кандай максаттарыбызга жеттик беле. Балалыгыбызда ата-энебиз бизге мисалы башка балдар кооз көйнөк алса, биздин да кооз көйнөктү кийгибиз келген убакта бизге ата-энебиз ошол нерсени алып берди беле. Мисалы мен 11-класс, 9-класс кезимде эсимде бар. Менин классташтарым ушунчалык бир сонун курткаларды кийишкен. Ошол курткаларды мен ошондой куртка алып бер десем, мага башкача куртка алып келип берип коюшканда, ата-энемчи мага жакпаган, бир эркектердикине окшогон бир куртка алып берген. Кийин чоңойгондо деле мен өзүмө кийим алсам эле бир жарашпаган, эркектердикине окшогон бир кийим ала берчү элем. Ушунчалык тандасам деле кайра эле баягы эле бир жакпаган. Көрсө мен ошол ата-энемдин алып берген кийимине болгон капачылыгым калып калган экен. Ошондайынан мен жашоомдо кийим тандай албай жүрөт экенмин да, көрдүңүздөрбү? Ошол менен сөзсүз түрдө иштешибиз керек. Жана ошондой эле жашообузду жеңилдетсек болот. Сиздерге мен үйгө азыр тапшырма берем. Эфирибиз бүтө элек. Кийим эгерде дагы 15 мүнөт убакыт бар. Тапшырма берем. Группаларда барлар, биздин Instagram каналда, Telegram каналда барлар 100 максат жазасыздар. Эмне үчүн 100 максат? Анткени биз 100 максатты сиздер өзүңүздөрдү алдабаңыздар. 15 минутанын ичинде жазабыз. 15 минутта. Андан ашыкча болбош керек. 100 минутаны 15 минуттан ичинде ал жерде мен үй алам, анан үйүмө кирем, эмес. Мен это хочу, то хочу, тигини муну, мисалы үй, машина, жылуулук, бактылуулук, ушинтип эле жазып кете бересиздер. 100 максатты жазып, группадан жөнөтөсүздөр. Чат группада болсоңуздар, сүрөткө тартып туруп, группага жөнөтөсүздөр. Ошол жерден ким жөнөткөндөргө биздин кыздарыбыз сиздерге белек беришет. Же Instagram'dan директке жөнөтөсүздөр. Директтен биздин ошол жактагы менеджерлерибиз сиздерге белек берет. Бирок болушунча биздин WhatsApp'ка анан директке жөнөткөнгө аракет кылыңыздар. Андан кийинки тапшырма сиздерге мен азыр сиздерге бир сырдуу сөз айтам. Мындайча айтканда табышмак. Биз жашоодо да дүйнө жүзүндө эмнебиз менен адамдар, жаныбарлар, өсүмдүктөр эмнебиз менен бири-бирибизге окшошпуз.
эмнебиз менен. Ушунун жообун эфир бүткөндөн кийин директке жазып жөнөтөсүздөр. Кийин тапкан адамга мен эртең диагностика жасайм. Жеке эфирге чакырып диагностика жасап берем. Ушул мен айткан табышмактын жообун. Сөзсүз түрдө директтен жөнөтүңүздөр. Телеграмдагылар сиздер менеджерлерге жөнөтөсүздөр. Мейлиби? Эмнебиз менен окшошпуз. Жер жүзүндөгүлөр эмнебиз менен бири-бирибиз менен окшошпуз. Так, андан кийинки тапшырмабыз WhatsApp группадагы чатка жөнөтөсүздөрбү. Так, барыңыздарга түшүнүктүү болду. Тирүүлүк дейт, суроону кайталап койгулачы дейт. Биз жер жүзүндөгүлөр, мисалы өсүмдүктөр, жаныбарлар, адамдар, айбандар, бардыгыбыз тең эмнебиз менен бири-бирибиз менен окшошпуз. Ушул мага аябай кызык. Эртең мен сиздерге жообун айтып берем. Эртең сөзсүз түрдө ошол адамга, тапкан адамга диагностика, жеке эфирге чакырып диагностика жасап берем. Азыр комментарийге жазбаңыздар. Директке жазыңыздар. Мейли? Бүгүнкү мени менен болгонуңуздар үчүн мен сиздерге ушунчалык ыраазымын. Азыр сиздерге мындай тапшырма. Бул эфирден чыгып, биздин акыркы посттун комментарийине комментарий калтырасыздар жана мен бүгүн Ызаткан Жусупова менен чогуу сабакта болдум деп менин азыркы сиздер менен сүйлөшүп жатканымды Инстаграмга Ызаткан мастер деп жөнөтөсүздөр жана эртең кайра мен жөнөттүм деп директке чыгасыздар. Мен сиздерди азыр жеке чакырып жөнөткөндөргө диагностика жасап берем. Диагностика каалайсыздарбы? Директ эмне дейт? Рахмат, разымын. Келиңиздер анда. Мен жөнөттүм дейт. Биздин ссылкабыздын ачтында репост кыласыздар, мейли? Диагностика кызыкпы сиздерге? Репост кылыңыздар. Постко комментарий калтырасыздар. Мен Ызаткан менен бүгүн сабакта болдум, Ызаткан мастер деп. Жана биздин менин азыркы сүйлөшүп жаткан эфирди скриншот кыласыздар дагы өзүңүздөрдүн сториске Ызаткан мастер менен чогуу сабакта болдум деп өзүңүздөрдүн стористе репост кыласыздар. Анан бул жакка мен сториске репост кылдым деп жазсаңыздар, мен сиздерге диагностика жасап берем. Белла Стелла менин продюсерим. Азаматсыз. Мен да жөнөттүм. Постко жөнөтөсүздөр жана акыркы постко комментарий калтырасыздар жана өзүңүздөрдүн инстаграмдарыңыздардын сторисине сторис калтырдыңыздарбы кана? Мен Ызаткан менен чогуу сабакта болдум деп комментарий калтырасыздар акыркы постко. Репост дегенди билесиздерби? Репост. Давайте үйрөнөбүз, репост кылганды. Эмне кыла албай жатам дейт. Азыр биз сиздер менен азыр диагностика кылабыз.
Репост кылдыңыздарбы? Бизден телеграмдагылар такие послушные. Так, репост кылдым дегендер. Кана, репост кылдым дегендер. Жазыңыздар. Репост кылдым деп жазыңыздарчы. Кана ким репост кылды? Репост Ленке эсе дейт. Репост кылдык, а? Кантип репост кылам? Биздин азыркы сиздер менен сүйлөшүп жаткан эфирде сүрөткө тартабыз дагы, Инстаграмга чыгарабыз. Мен Изаткан Жусупова менен сабак өтүп жатам деп. Изаткан мастер деп жазасыздар. Репост кылдым дейт. Хорошо. Сөз түрдө репост кылышыңыздар керек бирок. Так. Репост кылдым дейт. Мазаматсыз. Репост кылдым. Галина. Так, выйти в прямой эфир с Галина. Барыңыздар тең, жаныңыздарга суу алып, терең-терең дем алып, биз азыр диагностика кылып жатканда, сиздер дагы Саламатсызбы? Саламатсызбы? Атыңыз, жашыңыз каяктан? Менин атым Галина, 41 жаштамын. Бишкектен чалып жатам. Ошо сизди Назира Айтбековнун эмесинен YouTube каналынан көрүп аябай кызыгып калгам. Кудайыма миң ыраазымын. Ушунча адам ичинен азыр попала. Миң ыраазымын, Алла ыраазы болсун сизге. Ошо менин бүгүнкү ошо ден соолугум кичинекей беспокоит да. Коркуу сезим бар. Диагностиканы бир запрос менен жасаганыбыз жакшы да. Мисалы, сиздин бүгүнкү азыркы запросуңуз, азыркы диагностикада ден соолук боюнчабы же кандай сезимдер боюнча? Ден соолук боюнча. Кийинки диагностиканы биз Telegram каналына кылабыз. Ошондуктан Telegram каналындагылар сиздер дагы чыкпай туруңуздар. Ден соолук боюнча эмнеңиз ооруйт? По медицинский часть боюнча жүрөгүм ооруйт. Канча жашыңыздан баштап? 30 жашыман баштап билдим. Рожденный порогу бар депчи, а так ага чейин билген эмесмин такыр. Төрөлгөндөн эмеси бар деп ошондой билдим, а так билген эмесмин. Артык кичинекей кезимде жакшы андай симптомдор деле жок болчу, анан кийин ошо 30 жашка чыкканда билдим да, азыр 41 жаштамын. Жүрөгүңүз беспокоить этет, э? Ошол 30 жашыңызда эмне болгон эле жашооңузда, эмне ситуация болгон? 30 жашымда билбейм, андай деле эме болгон эмес. Мен болгону канча развод болгон до 30 жашка чейин. Атаңыз барбы? Атам азыр кайтыш болуп кеткен, 3 жылдан ашты. Апам бар. Азыр жүрөк ооруган адамдар жокпу ата тарапта? Атам тарапта бирок атам өзү оорубай этпей эле ошо обширный инфаркт деп эле 30 декабрда кайтыш болду. Ойлоңузга кирип кетем да. Эми бул, конечно, неме деп ойлобоңуз, просто мен азыр сиз менен сүйлөштүм, бирок мен оң тарапка ооп кеткандай болуп атам да, вообще эле падаю да. Оң тарапкачы. Возможно, бул ата тараптан болушу да мүмкүн. Келиңиз анда, давай. Диагностиканы мындай кылабыз. Көзүңүздү жумасыз. Именно ошол жүрөгүң ооруйт дегенде сизде кандай сезимдер болот? Беспокоить этесизби же кандай болосуз? Башында аябай коркчумун. Анан өзүмдү өзүм Алла таалама тапшырып,
Кудай таала мени значит жараткандан кийин мен ошонун баарын кабыл алдым. Мен ыраазымын. Кантип жаралсам ошентип кетемин деп ошого баш ийдим. Болгону кээде коркуу сезим болот. Туруп мындай жүрөгүм кармап калса, балдарым кичинекей, эмне болот деген сезимдер, коркуу сезим болот. А так мындай көп ой жүрөгүм ооруйт мындай деп аябай кейибейм. Көзүңүздү жума бериңиз. Болду, рахмат, түшүндүм. Кейибейм. Бир гана Коркосуз. ыраазымын деп коем. Эми болгону ошо корком. Жүрөгүм кармап бирдеме болуп кетсе, балдарым эмне болот деп эле. Жумган бойдон сүйлөбөй туруңуз, көзүңүздү жумуп, терең дем алып, колу бутуңузду кайсылаштырбай телефонду жайгаштырыңыз. Колуңузга кармап. Терең дем алып, демиңизди чыгарыңыз. Барыңыздар. Кимге ден соолук боюнча диагностика керек болсо, сиздер азыркы айтып аткан нерселердин баарын аткарсаңыздар болот. Мен сураган нерсенин баарын сезе берсеңиздер да болот. Өзүңүздү көзүңүзгө жаккан жерде турганыңызды элестетиңиз. Элестеттиңизби? Каерде турасыз? Сонун жапжашыл болгон природада отурам. Тегерегин баары жапжашыл, кызыл гүлдөр бар. Жагып атабы ошол жер? Мага жагып атат. Абасы сонун, жыты сонун. Бул жерде отурам. Эми ошол жерде фигура деп коем. Эми фигура деген бул адам болушу мүмкүн, просто сезим болушу мүмкүн, буюм болушу мүмкүн. Сизге кандай сезилсе, ошону эле айта бересиз. Биринчи фигура келет, сиз турган жерге ошол фигураны сезиңиз. Сездим. Ал фигурага сизде кандай сезим пайда болду? Сагыныч болсо. Ал фигура ким сизге? Атам. Ошол эле сиз турган жерге экинчи фигура келет. Экинчи фигурага болгон сезимиңиз? Тоже эркек киши, бирок мындай холод да, мындай. Эч кандай сезим жок. Мындай эркек киши, мындай бирок мындай эч кандай жылуу кандай, эч кандай сезим жок, мындай чужой катары мындай мындай жаныбызда турат. А мен атам менен отурам. Хорошо. Эми ошол жерге үчүнчү фигура келет. Мен этегинде чечмелеп айтып берем. Сиз пока сезгендериңизди айта бериңиз. Өзүңүз чечмелебеңиз азыр эчтеке, хорошо? Үчүнчү фигура тайынем, аял киши, жолугум салым. Тайынеге болгон сезимдериңиз кандай? Өтө мындай атама болгон сезимдей эмес, жылуу эле мындай сезим. Тайнеңизге кандай байланышыңыз бар сиздин? Билбейм, кичинекей кезде бизди көбүрөөк баккан үчүнбү?
Жылуу эле мындай сезим. Анан бул биринчи келген фигура атам аябай сонун сезим болуп атат. Не деп айтқыңыз келіп жатыр атаңызға? Сагынам, соолум. Хорошо, айтабыз. Атам мен сізді сағындым. Сіз кімге көбірек жақынсыз? Жапаңызға. Атама. Папина дочка, да? Ата айтабыз ба? Ата, мен сағындым сізді, мен сізді жақсы көрөм, айтыңыз. Айтып атам. Сырттан чыгарабыз, сыртка чыгарып айтышыбыз керек. Көздү Мен ачпай. сизди сагындым, соолум. Тирүү болгондо атамдын каалаган машинасын алып кеткен. Машинасын? Атам каалаган машина. Эмне үчүн? Аябай машинаны жакшы көрчү. Аябай машинаны жакшы көрчү. Машинаны качандан бери Өзүм ошону каалачым, ошондой бир немеге чыксам, атама бир жакшы машина алып берсем деп аябай каалачым, өзүм кичинеме. Кичинеңизденби? Өзүнүн деле машинасы бар болчу, бирок мындай чоңойгондо дедим да, эме кылсам деп элечи. Атама жакшы көп жакшылап кылсам деп. Хорошо. Өзүңүздү дагы эмне сезип атасыз? Кандай сезип атасыз? Күнөөлүү сезим жокпу атаңыздын алдында? Машина алып бербей калганыңыз үчүн? Жок, күнөөлүү сезим жок. Просто тиги внезапно качып болуп кеткени мага неожиданно, я не ожидала. Хорошо. До сих пор айылга баргым келбейт. Тиги тирүүдө эле өзүмдү эме кылып. Хорошо. Терең дем алыңыз. Сиз азыр биринчи фигурасыз. Атаңыздын фигурасындасыз. Өзүңүздү кандай сезип атасыз? Атаңыздын аты ким? Болот. Болот. Ооба. Атаңыздын фигурасына өзүп туруп, өзүңүздүн фигураңызды караңызчы. Кандай сезим келди өзүңүздүн фигураңызды караганда? Эмне деп айткыңыз келет? Өзүмдүн фигурамды караганда эч кимге ишенбейм. Как будто мындай атам жок, опора нету. Ошондой сезилет. Ошондой сезилип атат азыр атаңызга ошондой сезилиңиз. Хорошо, ушул фигурада туруп, экинчи фигураны караңызчы, кандай сезим пайда болду сизде? Бизди аял сөзү менен караганда эле так мындай эч кандай деле сезген жокмун, мындай турат да бир. Биринчи фигурада туруп, ошо атаңыздын фигурасында туруп, экинчи фигурага караңыз. Сезим. Атамдын сезим мындай чуроо эле кишидейбиз, бирибизге бирибиз такыр.
Экинчи фигурагабы? Мындай Үчкөчү? Тайнеңизге. сый эле мамиле. Тайнебизге аябай атамдын фигурасында болуп неме кылсам, аябай жылуу мамиле, үмүткөн мамиле болуп атат да. Кандай мамиле? Мгм. Жылуу Жылуу мамиле. мамиле. Сизге экинчи фигура жакынбы же үчпү? Мага үчүнчү фигура жакын. Экинчиге караганда үчүнчү фигура жакын болуп атат. Болду, түшүндүм. Көзүңүздү ачып бериңиз. Терең дем алып, акырын көзүңүздү ачыңыз. Жо, сиз Галинасыз. Мен Галинамын деңиз. Анткени атаңыздын фигурасы Мен бар. Галинамын. Эми караңыз, биз болгону эмес сиздин кванттык полеңизде эле сиздин ооруңуздун причинасын эле көрдүк. Биринчи фигура бул сиз болчусуз, Галина. Экинчи фигура бул сиздин жүрөк ооруңуз. Үчүнчү фигура сиздин жүрөк ооруңуздун себеби болчу. Бул жерде ата апа деп негизи, бирок сезимдер менен көрдүңүзбү, биз сразу эле ата жакка кетип калдык. Жүрөк сизге эч кандай тиешеси жок экен. Анткени сиз экинчи фигура чыкканда мага чужой адам катары эле эч кандай сезим жок дедиңиз да. Мындайча айтканда, бул абсолютно сизге тиешеси жок, сиздин жашооңузда эле эч кандай мааниси жок, мындайча айтканда эч кандай коркунучу жок эле экен. Сизге биринчиси причинасы тайнем деп атасыз. Тайнеңиз жактан сураштырып көрүңүз. Ушундай жүрөгү ооруган адамдар, ушундай жүрөк жактан көп, сол жактан келген оору болушу мүмкүн да. Себеби дегенде, биздин ооруларыбыздагы ийгиликтерге тоскоолдук нерселердин көпчүлүгү эле бул ата тараптан, эне тараптан келет. Сиздики тайнеңиз менен бир байланышы бар. Тайнеңиз тараптан апаңыздан сурап, апаңыз барбы? Апаңыздан сурап. Апам бар, бирок апамдын ошо жүрөгү ооруйт негизи. Көрдүңүзбү? Анан мен башында сизге айтып аттым го, эмнегедир оң жакка ооп атам деген себеби биз эч качан сактап кала албайт экенбиз да. Мен өзүмдүн атам өтүп кеткенде дагы мен ушунчалык жана боорум ооруйт го, мен ушунчалык боорум ооруган экен. Атамдын өтүп кеткенине 1,5 жылдай болуп калды. Мен именно ошол атам ооруганда, кыйналганда, ооруганда, өлгөндө боорум ооругандыктан мен именно боор оору деген ооруга учурадым. Биз ата-энебизге боор ооруганга мүмкүн эмес экен да, боор оорубашыбыз керек экен. Биз боор ооруганга эч кандай акыбыз жок экен, мүмкүнчүлүгүбүз жок экен. Анткени мисалы сизди деле балаңыз аяп атса айтасыз да, балам сен кичинекейсиң, сенин маалың жетпейт депчи. Ошол сыяктуу биз ата-энебизге болгону ыраазычылык катары гана анан алардын күчтүүлүгүн сезишибиз керек экен. Бул жашоодон кеткен ата-энебизди ыраазычылыгыбыз менен кой беришибиз керек экен. Биз Кудайдын алдында күнөөлүү иш кылып атабыз дей беребиз. На самом деле биздин ата-энебиз кетет бул жашоодон. Эртеңки күнү биз кетебиз, бүрсү күнү балдарыбыз кетет. Мындайча айтканда биз өлө турган адамдар, өлүм менен орусча айтканда смертные люди, да, все баарыбыз тең эле кете турган жайыбыз ошол жак. Просто ошол болгон эле нерсе ситуацияны орунду кабыл алдым дегендей эле атаңыздын бул жашоодон кеткенин дагы кабыл алышыңыз керек жана ыраазычылыгыңыз менен атаңызды кой беришиңиз керек. Анткени сиз уже сиздин азыркы диагностикада эле мен уже ушунчалык оң жакка ооп баратканыңызды сездим. Себеби бул барып жашооңузда көп жактан көрүнөт да, ден соолугуңуздан, акча тараптан, мамиледен. Ошондуктан атаңызга ыраазычылык айтып кой беришиңиз керек. Түшүндүңүзбү? Ал эми жүрөк ооруп чындыгында сиздин тайнеңиз жакка тиешелүү экен. Апаңыздан да эмес, бул жерде тайнеңиз жакта экен кеп. Анткени поженский берет. Ошон үчүн сураштырып туруп, именно ошо тайне деген сайын менин башым ооруп кетип атат да. Ушул жакка бир точно эле тиешеси бар да. Ошондой, Галина, ыраазымын сизге. Рахмат сизге. Алла ыраазы болсун. Алгандар болот.
сураштырып, именно ушул методика менен кызыгып, биздин курска келиңиз, катышыңыз. Ал жакта Айга кызыгам, буюрса барам. атаны бул жашоодон кой берген дагы практикалар бар. Ыраазычылык, капалуу сезим, ушул баардыгы менен иштей турган биздин көп жакшы практикаларыбыз бар. Туура мен мисалы ошонун баардыгын сиздер менен берип койсом деле болот, бирок ал 1 саатта же 1 күндө берип кое турган программалар эмес. Анын үстүнө биз ар бир адамдын, көрдүңүзбү, сиз азыр жок эле жерден ыйладыңыз өзүңүздү, сезимдериңизди сыртка сездиңиз, көрдүңүзбү? Ыйлайын деген оюңуз жок болчу, көрдүңүзбү? Ушул сыяктуу биздин жан дүйнөбүздө эмне бекитилип жатканын билбейбиз да. Ошонун баары анан кийин Кудай, мен башка эле жакта жүргөн турбайбы, жашоо деген мындай турбайбы деп биздин көзүбүз ачылып жашап баштайт экенбиз да. Ошон үчүн сиздин балдарыңыз ден соолугуңуз чың болсун, балдарыңыздын жакшылыктарын көрүңүз. Рахмат. Болсун. Рахмат сизге. Ийгилик каалайм. Бактылуу болуңуз. Рахмат. Галина. Алла разы болсун сизге. Чоң рахмат. Рахмат сизге. Алла разы болсун. Сонун. Мен телеграмдагыларга убада бергенмин. Диагностика кылып берем деп. Андан кийин биз сиздер менен мындай кылабыз. Инстаграмдагы эфирди сактайбыз. Репост кылгандар, мен азыр айтам. Сиздердин атыңыздарды сактап туруп, мен репост кайра киресиздер. Сиздерге диагностика кылып берем. Абдукапаровна. Абдукапаровна. Мен азыр жазып калайын. Ушул сыяктуу диагностика кылып берем азыр. Мен билбейм, ушунчалык сиздер менен диагностиканы жасагым келип атат. Капаровна. Капаровна, сизге азыр дагы көрөбүз. Азыр диагностиканы телеграмга жасайбыз. Диагностикада көп нерсени түшүнөсүздөр жана өзүңүздөр менен иштегенге чоң мүмкүнчүлүктөрдү аласыздар. Биз ойлойбуз, сүйлөшүп отуруп, мисалы мага көпчүлүк айтышат да, консультацияга жазылайын сизге, сиз менен сүйлөшөйүн, сизге ушунчалык бир нерселерди айтып бергим келип атат, сүйлөшкүм келип атат. Сүйлөшүп отура бергенден эч кандай пайда чыкпайт. Баардык нерсе биздин жан дүйнөбүздө болуп атканын биз билбейбиз. Ошондуктан сөзсүз түрдө өзүңүздөр диагностика кылып, өзүңүздөр мини разбор жасаганды үйрөнсөңүздөр, жашооңуздарды ушунчалык жеңилдетесиздер. Ийгиликтүү жашоо оңой эле келе турганын көрөсүздөр. Ийгилик баары биздин жаныбызда экенин көрөсүздөр. Кванттык поледе баары биздин жаныбызда эле жүрөт. Просто ошону бошотуп энергияны алганга эле бизде мүмкүнчүлүк болуш керек. Репост кылдым дейт. Азаматсыз. Мына репост кылып атпайсыздарбы сиздер? Сиздердин аркаңыздардан канчалаган адамдар ушул жөнүндө маалымат алат. Сиздер мен үчүн да жакшылык кылып атасыздар, өзүңүздөр үчүн да канчалаган адамдарга сооп иш кылып атасыздар. Мисалы Назирадан көрүп келдим деген адамдар ушунчалык Назирага жашоосун өзгөрткөндөр аз болуп атышат. Назира канчалаган позитив энергиялар кетип атат. Канчалаган ыраазычылыктар кетип атат. Ошол сыяктуу эле сиздер башка адамдар бири-бирибизге жакшылык кылганда, анан биздин жашообузда дагы жакшы нерселер келет экен да. Ошон үчүн эч качан жакшылык кылгандан, репост кылгандан, бирөөгө айткандан, ийгилик жөнүндө, жакшылык жөнүндө айткандан эч качан аянбаңыздар. Мен ыраазымын сиздерге. Азыр сиздер менен дагы иштейбиз. Так, телеграм барсыздарбы? Кана телеграм диагностика. Мындай кылабыз азыр. Стористегилер, Инстаграмдагылар, мен сиздерди мындай кылам. Азыр эфирди сактайм. Мен азыр эфирде чыгам, бул эфирди сактайм. Кайра жаңы түз эфирге чыгам. Ошол жактан сиздер менен диагностиканы улантабыз. Макулсуздарбы? Кайра келесиздер. Хорошо, жаңы эфирге.